Бул мен турган жер Ысык Көл областы, Тоң району, Жумаш Эшберов айылы да. Бул свалка ошо Жумаш Эшберов айылына караштуу да. Свалка негизи Ысык Көлгө аябай зыянын тийгизип атат да. Анын себебин азыр мен баарын толук түшүндүрүп айтып берем. Мынакей, арасында, свалканын арасында өлү койдун жүнү, терилер, памперс самперс, анан мындай тооктун өлгөндөрү, мындай козулар, арасында койлор да бар, өлгөн эшектер да бар. Ушунун арасында кошо көмүлүп атат да. Монун арасында, мынакей, бул свалканын башы тетигинде столба чыгып турбайбы, ошол столбодон бери карай келгенде ушул жака чейин бүт свалка ичи, эки жагы мондай, үстү түз, айдабай жер да. Эми жазында мына айдабай жерлер сугарылып баштайт. Анын майнап суусу ушул свалканы каптайт. Свалканы каптап, анан Ысык Көлгө куят да. Ылдый жагында Ысык Көлгө куйган үч чоң суу бар, ошол чоң сууга кошулат. Ысык Көл булганып атат, кыскасы, ууланып атат. Эми жайында мактанган соң, анан Ысык Көлгө түшөбүз да, Ысык Көл депчи. Мынакей, жанагы свалка тетиги столбадан бери баштап, свалканын аягы мобу жерден бүтөт. Үстү айдабай сугат жер үстү. Андан түшкөн суу могу свалканы келип каптайт. Анан свалкадан чыгат дагы, мына бул коктун аягы менен тигине этиякка барып кошулат. Тигине этигинде чоң суу агып атат. Бери жагы саз, тигине азыр муз эрий баштады, уже көгөрүп чеп чыга баштады да. Мынакей, момундай чыгат. Свалканы каптаган кир суу аябай мына мондай барып кошулат тетиги сууга, анан Ысык Көлгө куят. Рыскелди байке, ушуну бир чечип бересизби, жардам бересизби? Сизге атайын суранычы. Айыл өкмөткө кайрылганбыз кат жүзүндө дагы, оозеки да кайрылганбыз, акимге дагы кайрылганбыз, экология дагы кайрылганбыз. Эч кандай бири бири менен сүйлөшүп алып, жыйынтык чыгарбай атат да. Келип, бир өз көзүңүз менен көрүп, чара көрүп бересизби? Ысык Көл аябай ууланып атат, булганып атат да. Анан жайында мактангансып, Ысык Көлүбүздү, Ысык Көлгө түшөбүз. Кантип түшөбүз? Ушу Ысык Көл аябай булганып атат, ууланып. Садыр Жапаровдун өзүнүн сөзү бар да, Ысык Көлдү коргоого мораторий жарыялаган тазалык боюнча деп. Ал тазалык тазаланбай атат, наоборот, ууланып атат Ысык Көл.